Салам, досум! Сен Ютубту жаңыдан баштап жатасың. Сени эч ким көрбөйт, даже сени тааныбайт деле, даже сени эч ким колдобойт. Сенин үстүңөн күлүп кетишет баары. Ай, бул эми баштаптыр го, по любому бул нарагында көтөрүлө албайт, эми болду, эми ушул жерден токтойт дейт. Даже сага ата энең да ишенбейт, анткени сенде вообще подписчик жок болот. Сенде 100 подписчик болгондо, сен ичине күйүшүп, аккаунтуңду мага сатпайсыңбы, по любому сен ар жагынан көтөрүп кете албайсың деген адамдар көбөйөт. А эмнеге мен антип айтам, айтып атам? Анткени менин да башымдан өттү. А сенде 1000 подписчик болгондо, сени колдогондор көбөйөт, алдыга поддержка тебет. Даже сенин подписчигиң жок маалында күлүп кеткендер да сени кайра колдоюшту башташат. А сенде 10 000 подписчик болгондо, баардыгы сага суктанат, баардыгы сендей болгусу келет. Ошондо гана түшүнөсүң, жакшы мен Ютубту таштабапмын деп. Ошондуктан жаңы баштагандар, эч качан артка кайтпаңыздар. Ниет койдуңарбы, ниетиңерге жеткиле. Башкалар эмне десе, эмне демейди. Не десе де бәрі бір, мейлі, мейлі. Мейлі, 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 мейлі. Мейлі, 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 мейлі. Ооба, мен да начинающий ютубермин. Ооба, мени да колдоп кеткиле. Мен да, кудай буюрса, 10 000ге жетем. Менин максатым азырынча 1К. 1Кга албетте жетебиз силердин колдооңор менен гана. Ошо менен биздин видеобуз аякталды. Видеону акырына чейин көрүп бергениңер рахмат. Начинающийлерге мотивация болду деп ойлойм. Анда эмесе, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.